7-nji kanaldan efirin jumalyk analitikalyk programmasy улантат. Аны мен Мерим Ташыбеков алып барам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача мазмуну. Коронавирус илдети боюнча жаңы рекорд катталды. Бир күндө ооруну жуктургандардын саны 192ге жетти. Элге талапты катуу койгон аткаминерлер өздөрү одоно эреже бузууларга барган. Эреже баарына бирдей. Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков дарыгерлердин талаптарын аткарбаган өкмөт мүчөлөрүнө айып салуу тапшырмасын берди. Уулануудан сак бол. Курамында нитраты арбын дарбыз коондорду көп жегендер рак илдетине кабылышы ыктымал. Эски курамдан түзүлгөн жаңы өкмөт. Кубатбек Боронов жетектеген министрлер кабинети ишти илгиртпей алып кете алабы? Карантинде үй-бүлөлүк зомбулук күч алган. Бул багытта мыйзамдарды катаалдаштыруудан неге натыйжа чыкпай келет? Ушул жана башка маалыматтарды 7-нчи каналдын кабарчылары сиздерге кеңири айтып беришет. Азыр болсо апта ичиндеги окуялардын кыскача түрмөгүн сунуштайбыз. Дүйшөмбү 15-июнь. Ала ТВ ишканасынын негиздөөчүсү Артур Халдаров радио жыштык чатагына байланыштуу кармалып, камакка алынды. Баткенде Малинанын 5-чи түшүмүн жыйнашып, базарга сатыкка чыгарышты. Өрткө каршы кызматынын түзүлгөнүнө 94 жыл болду. Шейшемби 16-июнь. Кыйын кырдаалда Кыргызстанды таштай качкан кадрлар Абылгазиев арызын жазып жумуштан кетти. Парламенттик көпчүлүктүн коалициясынын жыйынында депутаттар Кубатбек Бороновду өкмөт башчылыкка бекитишти. Ош облусунун Араван районунда түркүн түстүү жөжөлөр сатылып жатат. Шаршемби 17-июнь. Бишкек мэриясы бир катар ишкерликке убактылуу тыюу салды. Маалыматтык технологиялар комитетинин төрагасынын орун басары Максатбек Жылышбаев кармалды. Чубак Ажы Жалилов Аалымдар кеңешинин мүчөлүгүнөн чыкты. Ош шаарында Сулайман тоодо өсүп турган бактырактар кыркылып, жаратылышка зыян келтирилди. Бейшемби 18-июнь. Ош шаарында 50 адамдан көп конок чакырып той өткөргөн жаранга айыппул салынды. Мурдагы өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевди өкмөт мүчөлөрү шаан-шөкөт менен узатышты. Бишкекте үй-бүлөлүк зомбулукту токтотууга чакырган пикет өттү. Жума 19-июнь. Сузак районунда күйөөсү мойнуна дөңгөлөк килип сабаган аял боюнча иш тергелип, соттун кароосуна жиберилди. Оштогу номер 1-чи шаардык стоматологиялык поликлиникасынын жетекчиси жемкорлукка айыпталууда. Араван районунун Тепе Коргон айылынын тургундары жергиликтүү кеңештин депутатына алданганын айтып чыгышты. Коронавирус жогорку кеңешке жетти. Бул күнү шаар мэри, район акими дагы ковид илдетине чалдыгышты. Ишемби 20-июнь. Бүгүн коронавирустан 3 адам каза болуп, дагы 192 кишиден коронавирус табылды. Бул Кыргызстанда вирус катталгандан берки эң чоң көрсөткүч. Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов коронавирус жуктуруп алды. Бул аптада коронавирус илдетине кабылгандардын саны боюнча рекорд артынан рекорд болду. Кечээ илдетке кабылгандардын саны 132 жаңы учур катталган. Тилекке каршы окумуштуулар божомолдогондой илдеттин мизи кайткан жок. Өлкөдө кескин өсүп жатканынын негизги себеби кайдыгерлик болууда. Айрымдар мындай илдеттин бар экенинен күмөн санап баштады. Буга себеп талапты элге катуу койгон өкмөт башчылары өздөрү ал эрежелерди одоно бузуп, бет каптагандай, аралыкты сактабай сүрөткө түшүп, ал интернетке жайылып кеткен. Ал эми элге төбөсү көрүнгөн айрым депутаттар ресторанга тойго барып, анысын Инстаграмга жарыялаган. Бул бир чети эрежеге баш ийбегендик болсо, экинчи жагынан элди сыйлабагандык катары бааланууда. Коронавирус илдети күн сайын көбөйүп, санитардык эрежелер коомдук транспорттордо, базарларда, эл көп топтолгон жайларда сакталбай келет. Бишкек мэриясы жайма базарларга, балдар ойноочу батуттарга, велосипедди ижарага берчү жайларга тыюу салган. Бирок мэриянын талаптарын эч ким тыңдап койгон жок. Буга чейин Ала Мүдүн, Кыял, Чынар, Орто Сай базарларынан да оорунун очоктору табылып жабылган болчу. Пусть дают нам место. Мы будем платить за это место и будем стоять. Ну, на хлеб. На 4000 я не могу прожить пенсия. Ну, как можно так? Ну, почему наше правительство об этом не думает? Почему сталкивает людей? От нищеты. Мы от нищеты вот сюда идем, правильно? Не от хорошей жизни. Если бы у меня была пенсия
хотя бы 8 тысяч, я бы сюда не пришла. Ана өз үзептеп эметтирсек, оқат кылып жүрсек, ошону да талаандай мер көрөтүн. Кандай неме ал өзү? Өз акча жеп, элдин акчасын соруп эметип аткан той болгонунан, той боянан эле бул элди эл бизге окшогонду көрүп калам. Яйланайын балам. Көрөтүн жапкыдай ким ал? Барыбыз өлтүрсүн атып эле келип эле. Өкмөт 50 адамдан ашык той топур өткөрүп, бир жерге топтолбогула деп катуу талаптарды койгон. Бирок мындай талаптарды аткарган деле эч ким жок. Мисалга алсак, Оштогу айрым ресторандар той топурларды байма-бай өткөрүп жатканы коомчулуктун сынына кабылып, ишмердүүлүгүнө чектөө коюлуп, айып пул салынды. Андай аракеттер болду, такыр кече эле 2 күндө мына Мамакке эс алуу жайларында дагы ушул ЗАГС багабыз эгер тойлор уруксат берсе, бербесеңер ошол жерге барабыз деп. Бирок ошондо да биз айттыбыз, 50ге жетпеген адам болсо, аралык сакталса макул, бирок андан ашса болбойт депчи. Той топурга чектөө киргизүү боюнча социалдык тармактарда да чоң талкууну жаратып, оор кырдаалда шаан шөкөттү токтото турууну эп көргөн чыгармачыл адамдар да бар. Ошондо 5 жылдын ичинде биздин ички дүн акчабыз көбөйүп, айлануу акчалары көбөйүп, сырткы каражаттан кутула турган шартка жетет элек. Могу бүгүн ондой болуп атат. Башка мамлекеттерде тойго чектөө киргизип атат го. Мына жазып биз эле Өзбекстанда 200'den aşpagan adam geliş gerek. Kanadır bir çıkımlar çekteli oluş gerek. Dedi de hoşunda ilu olu da. Bizde olsa bizde. Atandaşı olup gitti de hazırça. Bu aptada Respublika boyunca illetke kavulgandar Jogorku Çekke gelip jetti. İlletke çaldıkkandardın jalpı sanı 2981 bolso. 35 kişi oorudan ulam nabıt boluştu. Koronavirus akırı Ak Üydün bosogosunda attap Jogorku Kengeştin basmasöz kızmatının jetekçisi İbrahim Nurakun uulunan da çıktı. Jaŋı mandat algan Beşenalı Nurdinov da illetke кабылганы ачыкталды. Жалал-Абад шаарынын мэри Мураталы Тагаев, Араван районунун акими Курбанбек Айтыбаевтен оору аныкталды. Ошондой эле Бишкек шаарынын мэри Азиз Сурахматовтун жана мэриянын 2 кызматкеринин илдет табылса, Ленин райондук салык кызматынын 14 кызматкеринин илдеттин белгилери аныкталды. Жарандарды санитардык эрежелерди сактабай элди көбөйтүп жатат деп айыптап келген өкмөт өкүлдөрү өздөрү эрежеге баш ийбей Мухамметкалы Абылгазиевди шаан шөкөт менен узатышып аралыкты сактабай сүрөткө түшкөн жоруктары коомчулуктун төө бастысында калды. Өттө отурган кишилерди карап азыр ошолордун айтканын аткарып атпайбызбы биз карапайым эле. Анан ошол жерге сүрөткө түшүп атканда бардыгы тең маска кийип түшсө болмок. Анан азыр расстоянияны 1,5 метрден деп талап кылып атпайбызбы. Ошону деле сактарсы болмок. Анан түшкөнгө жараша чыгарбай отурса болмок. Элди мыйзамдуулукка үндөп эрежени сактагыла деген парламенттин вице-спикери өзү баш болуп тойдо жүргөнү да элдин сынына калды. Адистердин айтымында элге үлгү болгондун ордуна өздөрү эрежени бузуп жосунсуз жорук кылып жатканы бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамга баш ийбей жатканынан кабар берери каңкууланды. Саясатчылар элдин алдында буга кандай десем үлгү болуп элге туура түшүндүрүп ошону пандемияга каршы мобилизацияга үндөш керек, үлгү болуш керек. Теле каршы көрүп атпайсың басма сөздөр, тойлор, кудага бармайлар, Куран окутпайлар дегендер үмүт барды. Ошол биздин саясатчылар болгон карап атканда да бир мындай орусча айтканда двойной стандарт болуп калып атпайбы? Президент Сооронбай Жээнбеков өкмөт башчы баш болуп эрежени сактабай мурдагы премьер-министр Абылгазиевди кастарлап узатканын сынга алды. Кубатбек Боронов кылган кылыгы үчүн кечирим сурап өкмөт өкүлдөрү айып пул төлөмөй болду. Өкмөт башчы коронавирустун күн санап өсүшүнөн улам кырдаалдагы начарлашын эскертип алдын алуу иш чараларына дайын болуш керек деп билдирди. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов жумалык үчүн. Коопсуздук кеңешинин жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков да коронавирус илдети менен күрөш тиешелүү деңгээлде жүрбөй жатканын айтып, өкмөт мүчөлөрүнө талапты катуу койду. Эпидемиологиялык кырдаалды талкуулаган чакан курамдагы жыйында кырдаалды көзөмөлдө кармап, анын курчушуна жол бербөө үчүн жергиликтүү бийликтин жоопкерчилиги өзгөчө экенин белгиледи.
Мамлекет башчы өкмөт мүчөлөрү менен өкмөт аппараты санитардык эпидемиологиялык ченемдерди бузуу менен сүрөткөтүшү фактысына өкүнүү менен көңүл бурду. Медиктердин талаптарын бузгандардын баарына айыппул салууну талап кылды. Кыргыз Республикасынын премьер-министрине эпидемиологиялык кырдаалдын начарлашына жол бергендиги үчүн өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн тартип жоопкерчилигин кароо сунушталды. Өлкө башчысы эпидемиологиялык кырдаал боюнча чакан курамды чогултуп жыйын өткөрдү. Бир катар мамлекеттик органдардын катышуусунда өткөн жыйында президент Сооронбай Жээнбеков кырдаалды көзөмөлдө кармап, анын курчушуна жол бербөө зарылдыгын белгилеп, бул боюнча жергиликтүү бийликтин жоопкерчилиги чоң экендиги айтылды. Облустан жетекчилери, райондун акимдери, шаарлардын мэрлери кырдаал үчүн жеке жоопкерчилигиңерди дагы бир ирет баса белгилейм. Çetelden gelip 14 günge karantinge observasyon alınganlar katı közemelde olsun. Sebebi koğumsulukta uşu sırttan kelgenleri de cümkuzbasa kaydan cümkuzatat degen söz arıbın. Сооронбай Жээнбеков республикалык штабка, саламаттыкты сактоо министрлигине, облус жетекчилигине, район акимдерине жана мэрлерге илдет менен күрөшүү темпин мурдагыдан да күчөтүү талабын койду. Мындан сырткары жарандарды жоопкерчиликке чакырып, алардын айрымдары чындыкка дал келбеген маалыматтарды таркатып, медиктердин күнү-түнү кылган эмгегин жокко чыгарып жатканын белгиледи. Айрым жарандарыбыз коомго терс, чындыкка дал келбеген маалыматтарды таркатып, медицина кызматкерлеринин ишин жокко чыгарууга аракет кылып жатышат. Бул элде жок. Ал саясат деген адамдар дагы бар. Бул элде бар, ал жок эмес. Мына дарыгерлерибиз, кары жаш жарандарыбыз мына каза болууда. Мына бүгүн дүйнөзү бул элдет менен күрөшүп жатат. Ошондуктан бул дүйнөлүк пандемияга айланды. Мында саясат жасоонун кереги жок, муну токтотуш керек. Ошондой эле мамлекет башчысы өкмөт мүчөлөрү менен өкмөт аппараты санитардык эпидемиологиялык ченемдерди бузуу менен сүрөткөтүшү фактысына өкүнүү менен көңүл бурду. Президент Сооронбай Жээнбеков медиктердин талаптарын бузгандардын баарына айыппул салууну талап кылды. Өкмөт мүчөлөрү топтолуп алып, жүздөн ашык аппараттын кызматкерлери, күзөттүн кызматкерлери топтолуп алып, мына сүрөткөтүштүңөр. Санитардык эреже сакталбай ал жерде. Бет капсыз мына сүрөтүңө бүт өлкө боюнча таркады. Эми баардыгыңар айыппул төлөшүңөр керек. Мен муну талап кылам. Баардыгында эрежелер, мыйзамдар баардыгы бирдей болуш керек. Өкмөт мүчөлөрүнүн бул жоругу буга чейинки аткарылган иштердин баарын жууп кеткендей болду. Ансыз да вирустун бар экенине ишенбегендер өкмөт мүчөлөрүнүн бет капсыз, жыш түшкөн сүрөтүн көргөн соң, эрежелер менен талаптар карапайым калк үчүн эле тура деген ойго түрткөн. Чиновниктер өздөрү бизге пример болушу керек да, мисалы үчүн маска тагынганда алар деле тагынып эме алсак убакта, анан биз ойлоп атабыз эми коронавирус барбы жокпу, ар ким ар кандай ой болуп калды да. Өздөрү койгон мыйзам эмелерге өздөрү да баш ийиш керек да, ошондой да. Башкалар мисалы чоңдору өздөрү кийбей бизге мисалы маска кийгиле штраф деп атат. Аны өздөрү да штраф төлөсүн кийбегендер, биз эл ушуга каршыбыз мисалы. Мал туура эмес да, бирок штраф төлөйбүз деди го дейм. Алар штраф төлөбөйт деле болсо керек да, көрбөгөндөн айтыш кыйын да. Элден талап кылган болсо анда өздөрү да төлөш керек да. Бул сүрөт үчүн премьер-министр Кубатбек Боронов түшүндүрмө берип, элден кечирим сурады. Парламент жыйынына катышкандан кийин өкмөт үйүнө жумушка бардык. Андан кийин мурдагы премьер-министрди узатуу үчүн сыртка чыгуубузду өтүнүштү. Коридордо өкмөт аппаратынын бир топ кызматкерлери туруптур. Алардын баары бет каптанып турушкан. Бизге сыртка чыгып, сүрөткө түшүүнү сунуш кылышты. Сүрөткө түшүү маалында бизге бет каптарды чечип турууну өтүнүштү. Ошол учурда буга маани бербегениме өкүнүп жатам. Ошол учур акыркы 6 ай ичиндеги бардык иштерибизге көлөкө түшүрдү. Албетте, коомчулуктун катуу сынына кабылдык. Бул туура. Коопсуздук кеңеши өз сунуштарын берди жана биз төмөнкү чечимге келдик. Мыйзамга өзүмдөн тартып, вице-премьер-министрлер, аппарат жетекчиси жана мурдагы премьер-министр айыппул төлөшөт. Аппараттын кызматкерлерине айыппул салынбайт. Анткени аларды иш учурунда бөлүм башчылары экс-премьер-министрди узатууга чакырышкан. Ошондуктан алар жазаланышпайт. Өкмөттүн аппаратынын кызматкерлери жумушта бет кап тагынып жүрүшөт деп ишендирип кетем. Дагы бир жолу кечирим сурайм. Чакан курамдагы коопсуздук кеңешинин жыйынтыгы менен бир катар чечимдер кабыл алынды. Саламаттыкты сактоо министрлигинен ишке тартылган мамлекеттик органдардын, Бишкек жана Ош мэрлеринин, өкмөттүн аймактардагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрүнүн коронавирус инфекциясынын жайылышына жол бербөө боюнча иштери жетишсиз деп табылды.
Кыргыз Республикасынын премьер-министрине эпидемиологиялык кырдаалдын начарлашына жол бергендиги үчүн өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн тартип жоопкерчилигин кароо сунушталды. Ошону менен бирге коронавирус инфекциясынын жайылышын алдын алууга багытталган бардык иш-чараларды толук каржылоону камсыз кылуу зарылдыгы белгиленди. Мээрим Ташыбекова, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Жумалык. Бул аптада радио жыштык чуусунан кийин кыска мөөнөткө эмгек өргүүсүнө чыккан Мухаметкалы Абылгазиев андан ары отставкага кетти. Анын ордуна биринчи вице-премьер-министрлик кызматта отурган Кубатбек Боронов өкмөт башчы болуп келди. Мындай тандоонун себеби өгүз өлбө арабасынба деген эле саясат. Башкача айтканда эптеп кылдырап кетип бараткан араба токтоп калбасын деген эле аракет экенин депутаттар ачык эле айтышууда. Кыска мөөнөттө олуттуу өзгөртүү алып келүү кыйын. Техникалык өкмөт аттыккан Кубатбек Боронов баштаган министрлер кабинети өлкөдөгү орчундуу көйгөйлөргө чекит кое алар бекен. Кыргызстандын тарыхында 30-чу өкмөт башчы болуп келген Абылгазиев 2 жылдык кызматын өтөдү. Ал арада камчы салдырган өкмөт башчы болуп, ар кайсы учурда парламенттин жемесине калчу. Аны өкмөт аткара албаса, ал өкмөт иштебей кетиш керек. Мен ойлоп атам, бул өкмөттүн ишмердүүлүгүн биз канааттандырып алышыбыз керек. Буга именно премьер-министр менен министр финансы күнөлүп. Абылгазиевди саясий айдында таза деп айтууга болбойт, анткени буга чейинки тууганчыл өкмөт башчы бажалардын бактысын ачкан. 2019 жылы май айынын башында КТМ Абайалдын тегерегинде ызычуу чыгып, Абылгазиевдин бажасы экендиги ачыкка чыккан. Кезегинде акырата кылмыш иши козголбой комиссиянын чечими менен гана басаңдап калган. Рысалиевдин тикелей кийлигишкендиги аныкталгандыктан Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиевдин моралдык жоопкерчилиги белгиленсин. Теректин башы кыймылдап айтка жана шамал болбосо. Ошон үчүн бирдемеси бар да жанында бажаларын алып келе коюп атат, туугандарын алып келе коюп атат, аны угуп атасыңар бир эле тууганынын бир айда эле 300 миң сомго чейинки айлыктары бар экен. Бул эми коррупция да. Бул өкмөт башчыга карата сындуу пикирлер анын отчетунан кийин жаралат. Депутаттардын жемесине калган учурда төрага өзү калкалап болушуп калган жагдайлары дагы бар. Буга карата коронавирус илдети өкмөткө карата катуу камчы болуп берди. Агылай командасы чекеден ишенимин жоготуп ээрден шыпырылды. Сиздин моралдык укугуңуз барбы? Адамдар премьер-министр болуп иштегенге, эгерде сиздин 95% өкмөттүн курамы өзгөргөнгө. Эми аны өкмөттү сиздер курасыз. Жөн эле сизден сурап атам, моралдык укугуңуз барбы? Бар. Эмне себептен? Иштеп атабызбы? Командаңыздын 95% кетти. Өзүңүз эле калдыңыз дагы бир киши менен. 27 майда эмгек көргөсүнө чыгып, мунун себебин радио жыштык боюнча тергөөнүн калыс өтүшү үчүн деп түшүндүргөн. Бирок өлкөдөн кызматына кайтпай туруп, арызын акырын гана узатып, радио жыштыгын сатууда эч кандай күнөөсү жок экендигин айтып чыкты. Бирок эл өкүлү Жанар Акаев аны далилдеп бере тургандыгын азыр дагы айтып келет. Мен өткөндө премьер-министрге Казакстандан Билайндын жанагындай олигархтар келип кабинетине кирген десем, өкмөт калп айтып жооп берди. Жок, келген эмес, кирген деп. Кирген. Мен муну кайсыл жерде болбосун тастыктап берем. Абылгазиевдин арыз жазганын коомчулук күткөндөй эле кабыл алды. Бирок тынчсызданып баштагандары дагы бар. Анткени чуулгандуу иштерге шектелип алган эмес, ишмердүүлүгүндө алишемдик кетиргендери боюнча жоопко тартуу керектигин айтып жатышат. Анткени буга чейинки кесиптештери сыяктуу кыңыр иштери көмүскөдө калып кетпесе дешет. Кетирген жана миллиарддаган зыянды өлкөгө келтирип атат. Бирок ошол бизге алардын түрмөгө түшүп отуруп калганынан бизге пайда жок. Мамлекетке ошол нерсени эселентип кайтарыш керек. Кайсыл тармактан урдалса, кайсыл тармакка зыян келтирсе, ошол тармакка кайра салып, ошол тармакты кайра өнүктүрсө, ошондо бир результат болмок да. Бул учурда жоопкерчилик эл өкүлдөрүнүн өзүндө калды. Эми алар мурдагы өкмөт башынын кызматындагы каталар боюнча маселе көтөрүү зарылдыгы бар. 10 ашык премьерди шайлаганга катыштым. И алардын баары менен баягы биз эми депутат болгондон кийин элдин талабы болот, кирип сүйлөшөбүз. 90% десем болот, мындай премьер болгондон кийин өзгөрүлөт да. Ал кантип өзгөрүлөт? Даже учурашканда нормально учурашпай калат. Маселени талкууланганга чейин элечи. Анан алардын өзүндө ушунда ой пайда болуп калат окшойт. Ушул апам мени башкалардан акылдуураак төрөгөн экен, мен акылдуумун деп калат да. Ошон жыйынтыгы менен баягы иш критика болгон жерлерге көңүл бурбастан
Өзү жөнүндө ой бийиктешип, анан баягы жумуштан тез кетип калат да. Өкмөттү башкарууга 30-нчу болуп келген киши Абылгазиев эң узак иштеген башчы катары мүнөздөлгөнү менен анын иши мында турсун тааныбай калгандар да бар. Эми айрымдары кылган ишине төмөндөгүдөй баасын берүүдө. Өкмөт башчынын бир көңүл жыртал киши болгон жок да. 4 миллион калк калган бизде, миграцияда бар. Ошону жөнөкөй эле башкарып койсо болочулар. Башкара алганга жуку жетпеди да. Ушул жагынан коомчулукчулар өзү билип турат да кандай экен. Көзгө басарлык ишин көп деле байкай алган жокмун 2 жыл аралыгында. Жок, эми ушул карантин учурундагы ишмердүүлүгүн жакшы деп алууга болот да. Иштин эмне кереги бар балам? Азыр зорго тиргилик кылып атабыз. Биз окшогон кээ нерселерге кыйын болот экен да. Муну алмаштырыштын кереги жок эле да. Эми кеттей эле койсо жакшы болот эле. Бир жолу бүтүрүп коронавирус токтотуп анан кетсе жакшы болот. Абылгазиев эмес, одон чоңдорун жакшы иштеп айтат. Онун эмне жыргатып дейсиңби? Иштей алган жок, иштей албайм. Мындай реально кыскасын айтканда иштеген жок да, иштеген жок. Сөз жүзүндө болуп атат, бирок иш жүзүндө иш нерсе жок да. Таштап кетпеш керек эле мындай абалдачы, элдин абалы оор болуп турганда иштеш керек эле дагы чыдап. Мурдагы премьер-министр арызын Асейдил узаткандан көп өтпөй, кыргыз өкмөтүнүн жаңы курамы түптөлдү. Алар биримдик ишеним, жаратмандык деп аталган Абылгазиевдин программасын улантпай болушту. Техникалык өкмөт деп аталганы менен мыйзам аркылуу бекемделген эмес, бирок кандай учур болбосун өлкөнүн жүгүнө жооптуу болушат. Ишеним жана биримдик жана анын улантуучусу катары кабыл алынган өкмөттүн биримдик ишеним жаратмандык программаларынын алкагында белгиленген бардык максаттарды аларды ишке ашыруу боюнча түзүлгөн пландарды жакшы билебиз. Ошондуктан ушул программаларды улантууну туура деп чечтик. Бул учурда депутаттар кошоомачылык аракетин унутта калтырышкан жок. Анча-мынча жагдайларды жүрөгүнө жакын кабыл алып, уялып калган эл өкүлү Камчыбек Жолдошбаев Бороновко ыңгайлуу шарт түзүүнү сунуштай коем деп кесиптешинин жемесине калды. Калган ишти булар кетирип анан өзү эле законопроекттер көп. Азыр бүтпөй атат. Элди касканактап жүрөт. Мүмкүнчүлүк болсо урматтуу депутаттар, ушуну көңүл буруп койсоңор, голосованияга коюп карап көрүңүзчү. Рахмат. Ушундайды токтотпой да суранганда Камчыбек байке, сизден ким суранды айтып коюңузчу аты жөнүн. Кышында бир жолу уят кылдыңыз жогорку кеңештин барынчы, балдар үшүп атып кетет депчи. Эми мына балдарыңыз ысып атабы кетейин. Эми мактагандар сүйлөсө сындай тургандарга сөз бергиле да. Качанга чейин ушу Абылгазиевди кошомат кылып жүрүп кетирдиңер го. Ким айтты? Айтсын өздөр, алардын тили болсо. Сизден суранган жок. Токтотуңуз кошомат кылганды. Боронов улантууну көздөгөн программа Абылгазиев учурунда эле кризистик планга кептелген. Ага ылайык жаңы куралган өкмөттүн курамына ишеним артпагандар көп. Анткени буга чейин бир дагы ишти кыйратып алкууга татыгандар жок. Эски система, эски чапан. Көрдүк да бул кишилердин. Бир эле Боронов эмес. Кийинки Квитцен абалын көрдүк. Карыз алганда башка жараган Асрандиев жана баягы бир чет өлкөлүк тилден котормочу болуп келген айым. Мына ушулардан кайдагы аткаруу бийлиги, кайдагы экономикалык өсүш жана пандемиядан кийинки стагнацияда турган оор абалда турган экономика 35%га чейин жоготулар болот. 200 миң жараныбыз жумушсуз болуп кайтып келди. Кубатбек Боронов 2010-жылдан бери өкмөт мүчөлүгүнөн оодарылбай келе жаткан ак жолтой чиновниктердин катарында. Экономикалык өсүштү эшектин азайуусу менен салыштырган киши. Эми алар канчалык деңгээлде учурда кырдаалга туруштук берип иштерин убакыт гана таразылап көрсөтөт. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакча Расылбек уулу, 7-нчи канал, Жубалык үчүн. Жубайынын мойнуна дөңгөлөк артып алып жазалаган эркектин кылыгы бизде үй бүлөлүк зомбулук көйгөйү курч экенин айгинелеп койду. Бул аптада өз жубайына кордук көрсөткөн окуялар абдан көп катталды. Аялзатын басмырлап, анын жашоосун өзү каалагандай калчыган үй бүлөлөр аз эмес. Мындай жат көрүнүштөргө бөгөт коюу үчүн аялзаты да өз укуктарын коргой билүүсү керек. Өлкөдө үй бүлөлүк зомбулукка каршы иш алып барган уюмдар жетиштүү. Алардын сунушу менен тиешелүү мыйзамдар катаалдаштырылган. Алсак зордукчул күйөөнү 48 саатка камап коюу, айыппулдун өлчөмүн жогорулатуу сыяктуу. Жаңы өзгөртүүлөргө ылайык, запкы көргөн аял өзү арыз жазбаса да, жосунсуз зомбулукка күбө болгон бардык адамдар арыз жазып милицияга калтырса чара көрүлөт. Бирок анын натыйжасы байкалбайт. Бардык адамдар өз милдеттерин жана укуктарын билип, башкалардын укугун сыйлаганды үйрөнгөндө гана бул көйгөйдөн арылмакбыз. Бул үчүн жарандардын аң сезими өзгөрүшү шарт. Коронавирустан улам киргизилген чектөөлөр үй бүлөлүк зомбулукту андан бетер күчөттү. Көпчүлүк аялдар агрессивдүү жакындары менен үйдө чогуу камалып калды. Зомбулукка кабылганын айтып кайрылгандардын саны Бишкектин өзүндө эле өткөн жылга салыштырганда 62%га көп болгону айтылууда.
Burun mına jağlu ayak jağlu koydon kalgan birincisi de biz kayaktan biletlik suzakta janagындай социалдык сеть болбосо телефон болбосо ошол айылдын ичинде деле даже ошол бир короонун ичинде эле калмакта. Биринчиден бул эми жанагы маалымат таркалат да элдер мындай билет. Аталган видео учурда соц тармактарда желдей тарады. Созак районунда аялдын мойнуна таш салынган дөңгөлөк келип, башынан ылдый чакалап суу куюп, жаакка чапкылап жаткан адамдын видеосу коомчулукту катуу сестентип, аялдарга болгон зомбулуктун күч экенин эскерткендей болду. Мойнуна дөңгөлөк келинген жүк кыргыз коомчулугундагы аял затынын көбүндө бар экени байма-бай айтылып, ал тургай парламентте да эл өкүлдөрү көтөргөн негизги маселелерден болду. Январдын башында төртөөнү муздап салганы ошентип сабап аяны өлтүргөн убакыттар болот. Буну токтотуш керек да. И во-первых, во-вторых, нике боюнча мыйзамда күчөтүп 5 жылга чейин кесилет дегенден кийин токтоводуп эле. Бул жерден деле кеп отургузганда эмес, кеп токтоткондо. Айрым эл өкүлдөрү үй-бүлөлүк зомбулукту оор кылмыш катары карап, жазаны күчөтүүнү сунуштоодо. Исхак Пирматов азыркы мыйзамга ылайык тосмо арыз жазылса зомбулук көрсөткөн киши камалбай жатканын айтып, Кыргыз Республикасынын үй-бүлөлүк зомбулук менен күрөшүү чөйрөсүндөгү мыйзам актыларына өзгөртүү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоор мындайды алдын алаарын белгиледи. Үй-бүлөсүнүн бузулушун каалабайт, бала чакамды ойлойм деп, баласын, балдары үчүн, балдарынын келечегин ойлоп деле ошентип тосмо арыздарын берип жарашып калып атышат. А биз сунуштап жаткан нерсе бул ошол эскертүүгө карабастан кайрадан андан 5 бетер кылып баягы мыйзамды сыйлабаган мындай зөөкүрлөргө багыттап атабыз да ушул өзгөртүүлөрдү. Ал эми Бишкек шаарындагы ашканалардын биринде сүйүктүүсүн кызганып, мойнуна жана далысына бир нече жолу бычак сайып жаткан мас кишинин видеосу ого бетер коомчулукту дүрбөлөңгө салууда. Маалыматтарга караганда 3 күн мурун болжол менен саат 19:50 Ден Сияпин көчөсүндө 36 жаштагы киши мас абалында кызганыштан улам аялын бычак менен барымтага алган. Аялды куткарууга аракет кылгандарга бычак шилтеп, эч кимди жолотпой койгон. Травматология жана ортопедия илим изилдөө борбору күйөсү тарабынан барымтага алынып, бычакталган аял каза болгондугун маалымдады. Ал эми Ички иштер министрлигинин берген маалыматында аялды барымтага алган адам 36 жаштагы киши мас абалында болгон. Учурда териштирүү иштери улантылып жатат. Эксперттердин айтымында үй-бүлөлүк зордук зомбулукка кабылгандардын 95% аялдар болуп саналат жана аларга бир нече себептер бар. Анан бул эми биздин коомдо болуп аткан адамзаттардын ортосундагы мамилеси да, биринчи да ошол аялдарга, балдарга анан кийин жоопкерсиз закондор иштебейт. Закондор алынса деле мындай анан азыр жана үй-бүлөдөгү зордук зомбулук былтыр жаңы жана кодекстер кабыл алганда муну жорук кылып койду дагы. Эми аябай бир тиги үсө чаап өлтүргөнгө чейин барып жанагындай болгондо ызы чуу болуп жатып калабыз. Эске салсак, буга чейин Чүй облусунун Токмок шаарында жолдошу жарандык никеде жашаган аялын үй-бүлөлүк бюджеттен 1000 сом коротуп койгон үчүн сабаган. Натыйжада аял алган жаракатынан улам көз жумган, сот шектүүгө өкүм чыгарган. Үй-бүлөлүк зордук зомбулук аял затына болгон мындай одоно мамиле буга чейин деле болуп келген. Да, эгерде башка өлкөлөрдү башка жерде учуруучу болуп уруп эметип атса, сразу тиги эме милицияга, полицияга заявлять этип туруп ушундай укугу бар экен да. А бизде андай эмес да. Ошол менталитет эми аялдын орду. Ошо калыптанып калган. Она психологически уже, она инвалид, но она еще и психологически уже оорукчан аял кылып салыптыр. Ал эмнеден коркуп атат? Ал күйөөсүн, күйөөм жакшы деп айткан кеби түү эмнеде? Ал деген жазасын алса ошол күйөөсүн туугандары менин түүмө жетет деп коркуп атат. Ал эми социалдык тармактардагы өздөрүнүн баракчаларына кечир бизди аялзат, рахмат аялзат хэштеги менен зордук зомбулукту токтотууга чакырган видеолор менен бөлүшүп жатышат. Челленджге катышкандардын арасында хирург, депутат, акын, алып баруучу, коомдук ишмер сыяктуу тармактардан белгилүү адамдар бар. Бабалар берген мурасты бар бекер айтар жалган деп, камман азатам барында каны кейене ким болгон, ай көлгө кубат дем берген айымдан чыккан пир болгон, Алымбек датка жактырган Курманжан датка даанышман. Ар бир адам, ар бир эркек жоопкерчиликтүү атуул болууга балдарымды үндөймүн. Это ненормально. Нет домашнему насилию.
İçki İşler Ministerliğinin malumatı boyunca 2019 yılı ülkede üyblödögü zombulukka baylanıştuu 5000'den aşuun fakt katталган. 580 iş sotko чейин териштирүүгө алынган болчу. Ажигет Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, жумалык үчүн. Ден соолукка оор залал келтирүүчү бир гана коронавирус эмес, жайдын аптабында уулануулар көп болушу мүмкүн. Өзгөчө курамында нитраты арбын дарбыз коондордон саламаттыкка олуттуу зыян келиш ыктымал. Адистердин айтымында дарбыздын курамындагы нитраттын өлчөмү 75'ten ашпоого тийиш, андан жогору көрсөткүч уулануга алып келет. Андыктан нитраттын өлчөмү мындай көрсөткүчтөн ашып кеткен учурда сатыкка чыгарылбоого тийиш. Бирок элдин саламаттыгынан өз капчыгын жогору койгон алып сатарлар көпчүлүк учурда мындай эрежеге баш ийгилери келбейт. Өзгөчө Тажикстандан алып келинген дарбыздардын өлчөмү 90'го чейин жеткен учур катталды. Нитраты көп жемиш дароо таасирин бербейт. Убакыттын өтүшү менен андай коон дарбызды көп жеген адамдарда рак оорулары пайда болот дешет адистер. Биздин кабарчыбыз Ош жана Баткен областарындагы жергиликтүү базарлардагы абал менен таанышып кайтты. Базарларды эрте бышкан дарбыз коондор каптады, бирок адистер аны жебей турууну сунушташат. Анткени эрте бышкан жашылчалар көбүнчө дары менен өстүрүлүп, ден соолукка терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Керектөөчүлөргө айтып кетет элем, өзүбүздүн жергиликтүү дарбыз коондор бышканга чейин ошол күтүп турган жакшы. Биринчиден бюджет эконом болот, экинчиден ден соолугу. Эң негизги ден соолугунан коркунуч пайда болбойт. Ошондуктан чыдап турса, кийинчерээк арзан деле болот, анан сапаттуу, коопсуз дарбыз коондор пайда болот. Дарбыздагы нитраттын өлчөмү 60-75'ten ал эми коондо 90'дон жогору болсо сатууга тыюу салынат. Жашылчалардагы нитраттын көптүгү алгач уулануга, кийинчерээк рак ооруларын козгогучтарын пайда кылат. Ош шаарынын базарларында Тажикстандан, Өзбекстандан жана Шамалсайдан келген дарбыздар сатылып жатат. Биз азыр Ош шаардык фитосанитардык жана ветеринардык инспекциясы менен биргеликте алардын курамындагы нитраттын өлчөмүн текшерип көрүүнү туура көрдүк. Атайын нитратомен аппараты менен чекеден текшере баштадык. Өзбекстандан алынып келинди делген бул дарбызда нитраттын өлчөмү 77'ни, экинчи жолку текшерүүдө 78'ди көрсөттү. Себеп дегенде өткөн жылдары ушул эле мезгилде дарбызды текшергенибизде 150-200'ге чейин чыгып аткан. Ал деген аябай бийик норманы көрсөттү дегенди чалдырат. Ал эми быйыл Кудайга шүгүр жакшы. Ал эми бул дарбыздар Тажикстандан алынып келинген. Мындагы нитраттын өлчөмү 90'ды көрсөтүүдө. Ошол эле учурда коондо дагы 120'ны көрсөттү. Бул өтө эле жогорку чектердин бири. Бул 123'тү. Мунуку. Булда не значительный деп өзү айтып атат. 119. Мына 119. Шамалды сайда өстүрүлгөн деген бул дарбызда нитраттын өлчөмү 56'ны көрсөттү. Бул белгиленген нормадан төмөн, демек зыяндуулугу жок, табигый таза жемиш деп баалашты фитосанитарлар. Аябай нормада жесе болот. Витамин жок дарбыз, өзүбүздүн дарбыздар жакшы. Мына тамырлары ак тамыр болот, дарыс алып койсочу. Мына көңгө бышкандар мына деп кызарып турат да. Эми буларга дары жетем, 200 кило, 100 кило дары жетем бирок. Эмнегеден булар эгип коёт мындай алыпчы. Ушундай эле текшерүү Баткен шаарында дагы өткөрүлдү. Анда дагы нитраты көп дарбыз коондор чекеден чыкты. Эске алчу жагдай, Баткенде коон дарбыздар коңшу өлкөлөрдөн ташылып келинет. Себеби тажик өзбектен келсе бизге арзан. Биздин жергиликтүү ишнесе чыкпайт да, мисалга коон чыкпаса, дарбыз чыкпаса. Эми коон дарбызды ушул июль айынын акырларында, август айларында жеген жакшы да, жакып кышып жетилет. Азыркы күндө эми көбүнчө баягы дарынын күчү менен кышыртып атат. Бул өзүңөр билесиңер, адамдардын арасында баягы ич оорду пайда кылышы мүмкүн. Ал эми дарыгерлер жашылча жемиштердеги нитраттын көптүгү биринчи кезекте жаш балдарга терс таасирин тийгизэрин айтышат. Бул боюнча дайыма ата энелерге эскертүү берип келишет. Ошондон элдер, биздин элдерибиз, адамдарыбыз жеп жаш балдарга да берип атат. Ошондуктан тиги ич өткөктөр жайындасы көбөйөт. Көбөйөт. Нитрат действовать этпесе бара-бара действовать этип ооруга чалдыгышы мүмкүн да. Эпидемиологтор барып аны болсо жанагы нитраттарын өлчөп ошо уруксат бериш керек эмес да аны сатканга. Сырттан Кыргызстанга киргизилген дарбыз коондордо сөзсүз түрдө нитраттын аздыгын тастыктаган сертификат болушу зарыл. Жарандар соода кылардан мурда жемиштин мына ушул документин талап кылганга укугу бар. Фитосанитария кызматы мындай азыктар чек арадан өткөрүлбөшү керек эле дешет. Ал эми чек арадагы атайын адистер өсүмдүктөрдүн карантиндеги зыянкечтиги гана текшерилип, нитрат боюнча сертификаттары караларын билдирди. Граница келип лабораториядан өтмөсөң алар кирбейт облоскачы. Мисалы Өзбекстандан да. Или кайтат, или уничтожение келип клиенттин өзүн эмесин карайбыз да. Карантиндеги зыянкеч аныкталбаса кире берет.
Bugün de bizim gerektörü tilekke karşı anday dokumentleri de suravayt. O şunluktan bu biz dige okşogon közömöl, tamagaş koopsuzluğuna közömöl jürgüzgön mamlekettik kızmatkerlerde oğurçuluk bolup atat. Esle ar bir kerektörçü surap dursa, ar günü kanday et jeb atat, kanday süt, kanday mömö jemiştin koopsuzluğunu anıktay turan dokument surasa, anda bir jakşı bir базарда жакшы бир акыбал түзүлөт эле коопсуз боюнча. Фитосанитария кызматы берген маалыматка ылайык, бир гана дарбыз коондордо эмес, бардык эле жашылчаларды жетилтүүдө, жада калса мөмө жемиш дарактарына дагы аларды курт кумурскалардан жана оорулардан сактоо максатында дары чачылат. Заман агымына жараша айыл чарбасында түрдүү дары азыктар колдонула баштаган. Эгерде алар көп өлчөмдө берилсе, жемиште нитраттын өлчөмү дагы көбөйөт. Жарандар өз ден соолугу үчүн да нитраттын аздыгын тастыктаган сертификаттарды сурап, этият болуу зарылчылыгы келип чыгууда. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал Жумалык үчүн. Сиздер Жумалык аналитикалык программасына көбөлдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта туруңуздар.